Ошол эле маалда кечээ кечинде Акмат Келдибеков тарабынан ошол Центризбиркомдун иштөө тартибинин схемасын туура эмес маалыматтарды жазып, өзүнчө бир схема түзүп жазып алып, коомчулукка таратып аткандыгы боюнча биз азыр чара көрүп атабыз. Себеби дегенде, бул туура эмес маалыматтар. Эч кандай Центризбиркомдун схемасы Акмат Келдибеков көрсөткөндөй иштебейт. Ал өзүнө, өздөрүнө тууралап, ушундай бир коомчулукка бир мындай ишенбөөчүлүктү туудуруш үчүн, коомчулукка кандайдыр бир туура эмес маалымат жеткизиш үчүн аракеттер кылышкан. Ошондо биз Акмат Келдибековди чакырып, ошо козголгон иштин негизинде ал схеманын туура эместигин жана туура система кандай иштээрин, мамлекеттик системанын мамлекеттик деңгээлде кандай корголоорун жана сакталаарын көргөзүп берип атабыз. Ошо кечээ Текебаевдин баягы кол салуусу, Текебаевке болгон, ошол Акматбек Келдибековдун чакырылышы көп эми бул баягы ишарат кылуу, баягы тынчыгыла деген ишарат кылуу катары кабылдашып аткандар да бар экен да. Жок, эч кандай ишарат жок. Бул жерде баардыгы мыйзам чегинде каралып атат. Өмүрбек Шикешевичке жасалган баягы эме боюнча, кылмыштуулук боюнча кылмыш иши козголгон, Ички иштер министрлиги тергеп атат, кылмышкерлер кармалды жана мындан ары дагы ал иш аянычы тергелет. Бүгүнкү күндө коопсуздук кандай деп ойлойсуз? Коопсуздук бир жакшы, эч кандай кооптонууга жагдай жок. Мамлекетибизде, мамлекет территориясында баардык жерлерде кооптуу эч кандай жагдай жок. Бир гана ошол чек ара тилкелеринде 3-4 күндөн бери бир аз мындай кооптонуулар пайда болуп атат, бирок аны биз оперативдик иштер менен бүтүрүп атабыз. Мына кечинде дагы Баткен районунун Көк Таш айылында өзбек, кыргыз жана тажик чек арачылары менен, жергиликтүү бийлик органдарынын башчылары менен жолугуп, түнкү саат 1де жолугушуу аяктады. Себеби ошол жерде кечээ кечинде мынтыктар атылып, адамдар, кыргыз тарап бир адамды, тажик тарап бир адамды өздөрүнүн чек араларына киргизип кетишкен. Ошолорду алмаштыруу боюнча жана коопту сактоо боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Алардын эсебинен баары жакшы. Азырынча чек ара бекем, эч кандай мындай чек ара бузулган жок, бирок кооптонуу бар, кооптонуу бар. Аны биз моюнга алышыбыз керек. Ал эми коомдук бүгүнкү кырдаал боюнча эч кандай бир кооптоно турган кырдаал жагдай жок, баардыгы эле жакшы. Мен ойлоймун, 1-2 күн ичинде Борбордук шайлоо комиссиясы колдон, жанагы колдон эсептөө боюнча жыйынтыгын чыгарат. Кооптонууга эч кандай негиз жок. Жана 70 киши жанагы маршруткалар менен жүргөндөр боюнчачы, алар эмне? Кечээ Текебаевге кол салгандар, булар? Кечээ Текебаевге кол салуу боюнча, Текебаев кол салынган эмес, Текебаев менен кимдир бирөөлөр урушуп кеткен. Ал жерде Текебаев катайы келип кол салып, Текебаев кандайдыр бир каршылык көрсөткөн эмес. Текебаев менен кимдир бирөө урушуп кеткен. Ошонун азыр Ички иштер министрлиги иликтеп атат. Текебаевка кол көтөргөндүгү боюнча уже бир адам кармалды. Мен ойлоймун, баардыгы мыйзам чегинде жооп тартылат. Чоң рахмат. Биз Акматбек Келдибековдун тегерегинде маселе боюнча Азаттык партиясынын өкүлдөрү келди эле. Кечээ чакырып, бүгүн кайталап чакырган экен. Анан ошондо тургандан кийин Камчыбек Ташиев мырза өзү чыгып, бизди чакырып, столдун үстүндө чай ичкенче Акматтын тегерегиндеги маселени гана көтөрдүк. Ал бизге түшүндүрүп берди. Жанагы кечээки схема боюнча бүт жанагы министрлерди, адистерди чакырып, ошол Акматка түшүндүргөнчө ошол маселенин тегерегинде сүйлөшүп жатат. Демек, сурак болгон жок? Сурак болбой, ошого түшүндүрүп жатат. Анан күткөндөн кийин буюрса чыгат деп азыр сүйлөшүп чыктык. Маек абдан жылуу болду, жакшы болду. Биз шайлоо жөнүндө сүйлөшкөн жокпуз, бир гана маселенин тегерегинде сүйлөштүк эле. Ал баардыгын түшүндүрүп, бизге айтып берди. Биз ошону айткандарына азырынча ынандык. Анан Акмат чыккандан кийин тактап туруп, ошол боюнча кийин эме салсак болот да. Дагы бир маселе: мына июнь ортосунда тергөө боюнча да аяктап калганы тууралуу кечээ маалымат чыкты. Анан ошол боюнча сиздин пикириңиз кандай? Кандай тергелди ал иш? Аны мен айта албайт экенмин, аны биз билбейт экенбиз. Аны анда бизде маалымат жок. Аны ошол билген балдардан сурасаңар болот да. Биз мына шайлоо менен жүргөнбүз да, ошол көп маселеден. Катты мындай Ал боюнча кызыктар болгон эмеспиз да. Ошол, рахмат баарыңарга. Рахмат.